Саламатсыздарбы, урматтуу кыргыз элим! Азыркы учурда биз сизге квартираны көрсөтөбүз. Ушул кухняны, ушул квартиранын бүт эмеректерин Элиме мебель фирмасы койду. Буюрса, келип көрүп кетиңиздер биздин койгон иштерибизди. Анда эмесе, киргениңиз менен сизди мындай прихожка күтүп алат. Мындай келгенде бут кийимди мындай эле таштап туруп, дальше администрация, биякта кийимдерди билесиздер. Андан кийин кирсеңиздер, оң тарапта бул зал. Залда мындай шкаф коюлду, мындай өтө жакшы сапаттуу фурнитуралар, немецкий, өздөрүнүн эмеси менен, доводчиктери менен. Бул тарабы ошондой телевизор коюла турган тумба. Эмнеге телевизор эмне астына дневник, китеп жана грамота, медаль койгонго специальный күйүп, освещениясы менен жасалды. Анда эмесе, жүрүңүздөр, спальныйга өтөйлү. Биз спальныйге ушундай шкаф койдук, атайын кийим илгенге. Мындай байкасаңыздар болот, кийим. Бул жерде аял заты отуруп алып жана өзүнүн мындай пудра судра помада демекчи, ушундай нерселер зеркалонун тибинде. Жүрүңүздөр, анда эмесе, бияка санузел, туалетке өтсөк, туалетте буюрса мындай шкафчик коюлду. Ачсаңыз, мына жерде бүт жанагы санузелге керек, туалетке керек, душевойго керек заттар коюлат. Ал жерде мындай Аристон системасы бекитилди. Анда эмесе, кухняга өтсөк, кухняда мындай кухня коюлду. Өзүңүздөр байкасаңыздар болот, өтө жакшы, өтө сапаттуу системасы. Бияка өтсөңүздөр, биякта мындай газовый котелду ушинтип бекитип кеттик. Мынияка дагы ар бетке койсо болот, мынтип жаап коесуздар. Анда эмесе, кайрылыңыздар, биздин Элиме мебель эл үчүн кызматта. Элиме мебель.